Саламатсыздар, бардакты көрүүчүлөр интернет желесиндеги кабарлардын топтому менен таанышып алыңыздар. Эфирде сайтка саякат берүүсү аны мен Нуриза Хамракулова алып барам. Алдыдагы мүнөттөрдө Жалабатта жар көчүп, 2 жаш баланы басып калган. Бөбөктөрдүн өмүрү ооруканага жетпей үзүлгөн. Лаззат Нургожоеванын жигити 3 августка чейин камакка алынды. Ысык көлдө баасы 20 миллион сомдон ашык жер тилкеси мамлекетке кайтарылды. Мына ушул жана башка интернет желесинен алынган жаңылыктарды тартуулайбыз, биз менен болуп туруңуз. Жалабатта жар көчүп, 2 жана 4 жаштагы балдарды көчкү басып калган. Каргаша кече күнү дача аймагында болгон. Балдар үйүнүн жанындагы жардын түбүндө ойноп жаткан. Ошол учурда жар көчүп, балдарды топурак басып калган. Жергиликтүү тургундар аларды алып чыгып, тез жардам чакырган. Тилекке каршы балдар ооруканага жетпей үзүлгөн. Президент Садыр Жапаровтун энесинин кызы Лаззат Нургожоеванын жигити Автандил Садырбеков 3 августка чейин тергөө абагына камакка алынды. Ал мыйзамсыз иштерин жашыруу үчүн жогорку бийликтегилерден калкалоочу адамдарды табууну аракет кылган. 24 июнь күнү кечинде Лаззат Нургожоева жигити Автандил Садырбеков өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ижарага алган тиг учагы менен келип колун сураган. Коомчулукта бул ашыкча чыгым экени айтылып сынга кабылган. Карасууда документтерди жасалма ыкма менен чыгарган деп шектелген жаран 50 миң сом пара алып жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги билдирет. Карасуу райондук милициясынын тергөө кызматы тарабынан документтерди жасалма фактылары боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында Ош облусук Ички иштер башкармалыгынын жана УКМКнын Ош шаары жана облусу боюнча башкармалыгынын кызматкерлери ыкча мийликтөө иштерин жүргүзүп жатат. Тергөөнүн жүрүшүндө Карасуу шаарынын АГ аттуу шектүү тургуну кылмыш иши боюнча маселени өз пайдасына чечүүгө аракет кылып, укук коргоо органдарынын кызматкерлерине пара сунуш кылган. Бул факты боюнча Ош облусунун Карасуу РИИБинин тергөө кызматы тарабынан кылмыш жаза кодексинин пара берүү деген 345 беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Бишкек мэриясынан кийин эмгек министрлигинин кызматкерлери дагы жумушка автобус менен келе баштады. Алар жумасына 2 күн коомдук унааны колдонмой болду. Алар мындай аракет шаардагы унаа тыгындарын азайтууга көмөк болооруна ишенет. Учурда Бишкектин айрым көчөлөрүндөгү тыгындар жолоңдоо иштери менен байланышкан. Тажикстан менен беттеште Ташиевдин уулу жаштар курамасына капитан болду. Жалал-Абад шаарынын Курманбек стадионуна 20 жашка чейинки спортчулар арасында Борбор Азиянын футболдук ассоциациясынын чемпионаты өтүп жатат. Кече Кыргызстандын футбол боюнча жаштар курама командасы Тажикстан менен беттешип 0-0 эсебинде тең чыкты. Кыргыз командасын УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин уулу Эмирхан Кыдыршаев жетектеген. Ташиев өзү оюнду Испаниянын Барселона академиясында окуп жаткан кызы Сумая менен бирге келип көрдү. Эми кыргыз футболчулары 12 июнь күнү финалда чемпиондук наам үчүн Иран менен беттешет. Ысык көлдө баасы 20 миллион сомдон ашык жер тилкеси мамлекетке кайтарылды. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети баасы 20 миллион сомдук ашык жер тилкесин мамлекетке кайтарды. Атайын кызматтын маалыматын алайык, мамлекеттик органдардагы коррупцияга каршы күрөшүү боюнча жүргүзүлүп жаткан иш-чаралардын алкагында УКМК тарабынан Түп районунун Карасаев айыл аймагындагы аянты 1 гектар 63 сотка болгон айыл чарба жери мыйзамсыз жеке менчикке өтүп кеткени аныкталган. Иликтөө иштеринин натыйжасында баасы 20 миллион 110 сомго жеткен бул жер ыктыярдуу түрдө муниципалдык менчикке кайтарылды. 2 журналист пара талап кылган деп шектелип кармалды. 9 июль күнү бул 2 журналист пара талап кылган катары 2000 доллар алып жаткан жеринен кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда бул фактыга тиешеси бар кызмат адамдарын аныктоо иштери жүрүп жатат. Атайын кызмат жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү тарабынан өзүнүн кесиптик ишмердүүлүгүнө пайдалануу аркылуу акча опуз алуу менен мыйзам бузууга жол берилбеш керектигин эскертип, мындай аракеттерден ыркаган жарандар УКМКга кайрылууга чакырат. Кармалган журналисттердин адвокаттары жана жакындары менен байланышып, алардын пикирин угууга азырынча мүмкүнчүлүк болгон жок. Мына ушундай маалыматтар менен бүгүнкү сайтка саякат берүүсү жыйынтыкталат. Көрсөтүүбүздө кеткен маалыматтардын маани маңызы 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Мен сиздер менен коштошом, кайрадан эфир аркылуу амандашканча.